Масаров, спорт күйүрмандары. Бүгүнкү сабагыбызда бир нече ыкмаларды өтөбүз. Парт тарап алына чөбүз, отуруп алып баштайбыз да. Гард тарап алына чүш керек. Гард деген атаандаштын астында калып калган положениядан да. Эки бутту сыртка чыгарам. Азыр треугольник ыкмасына өтөбүз, кыркынтуу ыкмасына кирет. Колду кармап отканда бекемирек билек жактан кармайбыз. Бир колду эки буттун авазына саласыңар, бирок ошол эле мезгилде бутту бошотпошуңар керек. Эгер бутту бошото десек, атаандашыңар гардты өтүп кетет, капталга өтүп кетет. Ошол үчүн бутту ийип турабыз, колду эки буттун ортосуна салдык, экинчи бутту моюнда эле эзе. Бияктан бир момент илеп атканда түз бутту түз иле болбогула, илгенде моюнга илиш керек плотный. Кол менен кармоо зар болот. Экинчи бутту өз бутубузга илебиз. Бут моюн жака келди, денени бир аз капталга чыгарасыңар. Сторону. Колду өткөрдүк. Башты эки кол менен кармабайбыз. Кармап атканда эки бармактар бири бирине киргизбеш керек. Колдун үстүнө кол. Башты тарттым, белди түздөйм. Биз кимоно мешитип атканда кийин кимонодон эле кармоо зар болот. Бирок колдон келишти, колдон эле кармайбыз. Бутту илеп атканда өйдөрө келгенге аракет кыла да. Колду салдым, колду салып туруп бутту чыгарасыңар. Оң бут, оң колун түртүп атам, оң бутту салам. Кол менен кармоо болот. Атаандаштар түздөн чыгып кетпеш үчүн. Треугольник жаптык. Колду капталга өткөрөсүңөр. Денени өзүңөр корпус менен бир аз капталга өтүшүңөр керек. Башты тартабыз, өзүңөргө бел түздөйбүз. Бул жерден тартып атканда мен азыр треугольникти толугу менен тартам, колду түрттүм, бутту илдим, экинчи бут үстүндө. Атаандашыңарды өзүңөргө тарттырбашың керек. Башка биз ошол үчүн жабышабыз. Эгер атаандашыңар өзүнө тарт бел түздө, бел түздө болсо, бияктан кыкынтуу ыкмасы өтпөйт. Колду капталга чыгарасыңар. Колду капталга чыгарды, эми силк. Капталга силк кол. Бут бошоп кетти. Ыкмабыз өтүш үчүн бутту илгенден кийин колду капталга тартып алыңар. Бутту илгенден кийин башты тартыш керек. Эң башкысы ошол башты тартасыңар, белди түздөсүңөр. Ошол эле ыкманы артынан тартып кетсек болот. Артынан турабыз. Бул жерден бутту кармап алышыңар керек. Экинчи кол менен матка таянасыңар. Өзүн капталга кетип барат, бутту чыгарып кетет. Ошондой согончоктон тартып алып. Бул жерден экинчи колуна жасар болот. Чыканактан кичине өйдөрөк базабыз. Тартып атканда сөөк менен. Колун сөөгү менен сөөкү. Ийинге койдук. Чыканак жактан бастык. Бул бозо башты тартып өрөзөр. Артын өттүк. Колду илебиз. Бияктан бутту кармайбыз. Өзүн бутубузду кармайбыз. Кайсы бутту илем, ошол бутту кармайбыз. Экинчи кол менен опорный мат таянып турабыз. Бияктан капталга кубайсыңар, бутту илип кетиш керек моюнга. Бутту жаптым. Бул жерден треугольникти ошону эле жасар болот, кыкынды укмасын. Же колго деле жасап кетсек болот. Бияктан эки варианты бар.
арткы колуна жабышабыз, чыккан актан өйдөрөк. Колду ийин жакка коебуз. Бул жерден чыккан актан сыртынан базабыз. Же болбосо ошол эле жерден рычаг колго жасап кетсек болот. Сабагыбыз аяктады. Силер менен мен Бообек Улу Ислам. Спортту сүйгүлө, спортко жакын болгула. Саламат калыңыздар.